Так, достор, ассалам алейкум. Кезектеги сатуучу автоунаа Шкода Октавия, жылы 2018, А7 кузов, объему 1.6, автомат коробка, пробеги 500 миңден ашыптыр, бирок мотор жасалыптыр. Мотор, коробка жакшы дейт. Так, состояниясы өзүңөр көрүп атасыңар, состояниясы жакшы, ходовой жакшы дейт. Өзүнүн өңү ак экен, мондай желтый оклейка болуптур, матовый желтый пленкага. Страховкасы 15 ноябрга чейин экен. Техосмотрун өтүп алышыңар керек экен, анан кийин документ боюнча кааласаңар, ушул ИПда кала берет дейт, доверенность бар экен. ИП менен тааныштырып, көздөштүрүп коет же кааласаңар, переоформление кылып алсаңар болот, өзүңөр каалагандай. А ИПнын немеси кандай, ошол таксопаркта иштеш керекпи же любойбу? Любой паркта иштей берет. Төлөмүчү, айына канчадан төлөш керек лицензияга? Жок, вообще төлөнбөйт. Төлөнбөйт, а жүрө берет тааныш. Хорошо, жакшы экен анын жагында. Анда эмесе машинаны обзор кылып көргөзөйүн, ичин тышын. Так, мынакей, машинаны көрүп атасыңар, состояниясы жакшы, 2018 жылы, сырты ушундай желтый обклейка болуп, жумушка даярданган, туманниктери бар экен, комплектациясы средний комплектацияда экен. Өзүнүн өңү ак. Бул биздин таанышыбыздын машинасы болот, биздин тааныш баланын. Кирди чыктыга барганда просто неме болуп калыптыр, черный списокто болуп кире албай калыптыр, ошон үчүн машинаны сатууга туура келип атат. Полный электропакет, регулировка зеркал, состояниялары жакшы, свежий эле машина экен. Мына, көрүп атасыңар состояниясын. Рулдун состояниясы, могу чехолдору эле маанайды көтөрөт экен келип отурганда элечи. Малиновый чехол экен бул, цветтери. Так, монитору бар өзүнүн штатный, кондиционери бар, подогрев сидений, подогрев руль, автомат коробка. Так, бул өйдө жагында немелери, күзгүлөрү, курить нельзя дейт. Пробеги 539 миң километр экен. Так, арткы эшиктери жакшы, өзү мындай жасап коюптур жакшы кылып. Мына эшиктер, могу туруштары, ачылыштары, жабылыштары жакшы экен, мына положенияны кармайт как положено. Эвак ковриктер салыныптыр, мындай жакшы чехолдору салыныптыр, өңү өтө жакшы экен, малиновый. Подлокотникти коюптур, химчистка деле кереги жок экен, ушул боюнча эле жолдомо кагазын жазып, сменге чыгып кете берсеңер болот. Көрүп атасыңар машинанын состояниясын, живой машина экен да. Ручкасын карагылачы, мелочь, но приятно да. Мына эмне деп жазылып турат, комментарийге жазып койгула, ким англисче окуганды билсе. По кузову могу жеринде бир аз немеси бар экен, трещинасы, буну алмаштырып койсо болот же ошол бойдон айдап жүрө берсе деле болот. Единственный минус ошол экен по кузову, а так калган баардык жагы идеальный. Мына, көрүп атасыңар, кузов ровный турат. Так, багажникти көрөлү. Могу сумочкасы дагы аябай жакшы экен, бул жакта набор ключтөр менен. Мындай аябай машинаны карап айдаган адам айдаган да, карабайсыңарбы, бул жакта баардык нерселери бар. Казанын көргөзөлү по традиции, бисмилла деп туруп казанын ачсак эле, бул жакта дагы көп нерселер бар экен, бирок көрөлүчү. Вроде таза эле, сүзүлгөн эмес, вроде таза эле. Вроде таза, удар пудар болгон эмес жесткий. Чирик мириктер жок, өзүнүкү эле окшойт бул, көрүп атасыңар. Так, мынакей, бампери целый, зазорлору өз ордунда. Мына, эшиктин ачылып жабылгандары аябай жакты, положенияларды кармайт экен. Мына, мынакей, карап айдаган машинаны. Мына, катафоттору иштейт экен. ВИН кодун видеону паузага коюп. Текшерип алгыла историясын ВИН код аркылуу. Капотун көргөзүп коелу бир көрүүчүлөргө. Мотордун иштеши жакшы. Мынакей, бул жактарын көргөзүп коеюн бир сыйра. ВИН коду турат ордунда. Бул жагын бир аз удар болгон экен ушул жерлерине, бирок капоту өзүнүкү экен. Мына, алмаштырылыптыр, бир аз оңдолуп, түзөлүп, жасалыптыр. Бул жагынан бир аз удар болгон экен, а так жакшы жасалган көрүнүп турат. Туманниктери бар экен. Мотордун иштеши жакшы, өтө жакшы, надежный, жакшы машина болот бул Шкода Октавия. Эгерде ким алгысы келсе, кимге жагып калса машина, видеонун описаниясында турат номер. Ошол номерлерге чалып, байланышып, ушул машинаны алсаңар болот. Ишиңерге ийгилик, бекем ден соолук. 900 000 деп атат, мини торг депчи. 900 000, мини торг, только наличка желательно. Обменге, выкупка вариант барбы же жокпу? Только наличка, только наличка, только наличка дейт. Комментарий жазып, лайктан басып, бул видео менен бөлүшүп койгула. Көргөнүңөргө чоң рахмат.